Ички иштер министрлигинен маалымдагандай, азыркы тапта өлкө аймагында жарандар 626 дана куралды мыйзамсыз алып жүрүшөт. 2010 жылдагы апрель июнь окуяларында 1177 курал жоголгон. Алар ички иштер министрлигинен өрт өчүрүүчү, укук коргоо органдарынан жана башка атайын бөлүмчөлөрдөн уурдалган. Учурда алардын 551 кайтарылган, ал эми 626 мыйзамсыз колдо жүрөт. Маалыматка ылайык, Кыргызстанга ок атуучу куралдар Орусиядан алып келинет. Жалал Абад облусундагы Кеңкол айылында селдинге себетинен ток өткөрүүчү электр мамычалары жабыркап, 108 үй бүлө жарыксыз калды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен маалымдагандай, 24 июнь күнү кечке маал жааган нөшөрлүү жаандан каналдагы суу нугунан чыгып, бир топ унаа жолдорду жана үлүш талааларды каптап кеткен. Ошондой эле азыркы учурда бир нече үйлөрдү суу каптоо коркунучунда турат. Учурда сел алган жайларда тазалоо иштери жүргүзүлүүдө. Ош шаарында 4 айлык наристесин 20,000 сомго баалап сатып жаткан 46 жаштагы аял кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин Ош облустук жана шаардык башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Ал 1969 жылы төрөлгөн Өзгөн районунун жашоочусу экени маалым болду. Учурда бул факт боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат.